Ассалому алейкум. Пайгамбарыбыз куту бир хадисинде мынтип айтат: «Калиматан хабибатан иля рахман». Мээримдүү, ырайымдуу Аллах Таалага жагымдуу болгон эки сөз бар дейт. Мисал, келинчегиңизге жаккан сөздөр бар. Жаным, мына ушундай бир жагымдуу сөздөр бар. Апаңызга жагымдуу сөздөр бар. Апа, апаке, апо деп айтсаңыз, кубанат да. Мына ушул сыяктуу бизди жараткан Аллах Таалага дагы жагымдуу болгон эки сөз бар. Хафифатан аля лисан, тил менен айтууда ал өтө жеңил. Сакилатан фил мизан, ал эки сөздүн сообу таразада өтө оор. Аллах Таалага жагымдуу болгон, таразада сообу оор болгон, ал эми тил менен айтууда жеңил болгон эки сөз: субханаллахи ва бихамдихи, субханаллахил азим. Мына ушул эки сөздү көп айталы. Тилде өтө жеңил, Аллах Таалага жагымдуу, сообу таразада өтө оор. Субханаллахи ва бихамдихи, субханаллахил азим.